Ушул кезге чейин жакындарын жоготкондордун көз жашы кургабай, каргашалуу күндү унутушпай келет. Чогулгандар эстелике гүл коюп, кырсыктан көз жумган жакындарын жоктоо ыйлап жатышты. Самара Сатыбалдыева бир тууган сиңдисин үй бүлөсү менен жер алдында калганын айтып, кайгысы чексиз. Балдар кичинекей болчу. Бирөөсү 9 жашта, бирөөсү 8 жашта, бирөөсү 2 жашта болчу. Бирөөсү эми дүйнөгө келет. Эч кимиси жок, калбат кетти. Мамлекет эл тарабынан канчалык көңүл бурулуп колдоо көрсөтүлбөсүн адам өмүрүн толтоого мүмкүн эмес. Муну айткан айылдыктар каргашалуу кырсык экинчи кайталанбасын дешип, оор күндү бирге көтөрүшкөн кыргызстандыктарга ыраазы. Өкмөт билип, аркасынан жардамын берип, баягы түшөлүп калган, жок калган тамдардын ордуна там берди. Ошонусуна рахмат деп атабыз. Жакшылык болсун мындан ары деле, элге журтка мындай аламат келбесин. Кырсыктан жабыркандарга ачылган банктык эсепке 102 миллион сомдон ашык каражат түшкөн. Мындан сырткары туркиялык компания 2,5 миллион доллар кенемте төлөгөн. Акча жабырлануучулардын суранычы менен канчадан бөлүнгөнү тууралуу маалымат сыр сакталган. Акча каражаттарын авиакомпания менен ар бир жаран өзүбүздүн мыйзамдарга ылайык келишимге ким кол коюп, келишимге ким мындай мамиле кыла алат, ушулардын баарын баягы мыйзамга ылайык чү боюнча кыл бергенбиз. Анын мен ойлойм, азыр мына айтып аткан жарандарыбыз дагы айтып атат, эч кандай нааразылык жок деп. Бизге ошол керек. Ал кээ бирлери айтып атат, туура эмес бөлүндү деп. Туура эмес бөлүнсө анда жабыркаган жарандардан сурасын. Бирок кенемте маселеси чечилгени менен учактагы жүк кимге таандык деген суроо ачык бойдон калды. Болгону депутаттык комиссия 1 тонна 900 килограмм товар гана Кыргызстанга таандык экендигин аныктап, толук изилдөөгө эл өкүлдөрүнүн чамасы жетпеген. Биздин колдо тергөөдөгүдөй чоң мүмкүнчүлүк жок депутаттык комиссияда. Ошондуктан Кытайдан, Стамбулдан барып маалымат алганга мүмкүнчүлүк болбоду да бизде. Жүктүн бардыгы дүйнө жүзү боюнча жана өз салмагына бизге документтерин перечинин берди, ошол боюнча таркап кетмек экен. Ал эми жарандык активисттер жүктүн чыныгы ээси тууралуу коомчулукка чындыкты айтуу керек дешет. Муну депутаттык комиссиядан мурда улуттук коопсуздук кызматы иликтеп, жыйынтык чыгарса болмок деп эсептешет. Комиссиянын чечими кереги жок. Депутаттар деген тергөөчү эмес. Бизге расмий мамлекеттик органдын, эл аралык комиссиялардын жыйынтыктарын чыгарып туруп ушундай болду десе ал башка иш болмок да. Буга чейин дача суулуктар бир нече ирет коопсуз жака көчүү талабы менен митингтерге чыгышкан. Бийлик аларга ылайыктуу бош жер жоктугун жөө келтирип, жабыркагандарга гана турак жай сатып берүү менен чектелди. Бирок айрым активисттер туркиялык кенемтенин жана мамлекеттин колдоосу менен калган 220 түтүнгө көп кабаттуу батирлерди салып, элди коопсуз аймакка көчүрсө туура болмок дешет. Мына ушуларга жашынакай көп кабаттуу бардык шарты бар үй салып көчүрүп кетели деген сунушту айтканбыз. Эми кайтыш болгондордун тууганын көчүртүр 40 адамды, абдан жакшы болду. Эми алар жок дегенде ошо коопсуз жерде жашайт экен, макул. А калганы эмне болот? Учурда айылдыктар учак өткөн сайын өткөн жылкы апаатты эстеп коркуу менен күн кечиришүүдө. Аба майданга 3 километр аралыкка чейин жашоого болбойт деген эрежеге карабай, дача суулуктар ал жерде жашоого аргасыз. Мындан улам 39 адамдын өмүрүн алып, 26 үйдү күлгө айланткан кырсык кайталанбайт деп эч ким кепилдик бере албайт. Зара Бакаева, Рустам Алымбаев, Ынтымак, Чүй облусу.